Карасуу районунда эки унаа кагышып, анын бирөөсү толугу менен күйүп кетти. Бул туурасында Алматы Ош облусу боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү тастыктады. Окуя 29 март күнү Карасуу районунун Кызылкыштак айыл аймагына караштуу Осмонов көчөсүндө катталган. Карасуу районунун тургуну өзүнүн Mercedes-Benz үлгүсүндөгү автоунаасы менен Ош шаарынын тургуну башкарып бара жаткан Ford үлгүсүндөгү унааны сүзгөн. Анын кесепетинен Ford үлгүсүндөгү автоунаа толугу менен күйүп кеткен. Кагылышкан эки унаанын айдоочулары жана унаанын жүргүнчүлөрү ар түрдүү жаракаттарды алып Ош шаардык ооруканасына кайрылышкан. Манас аэропортундагы чек арачы $900 пара менен кармалды. Чет элдиктерди Кыргызстан аймагынан транзит катары мыйзамсыз өткөрүп турган каналга Ички иштер министрлиги жана мамлекеттик чек ара кызматынын өкүлдөрү аралашкан. УКМК билдиргендей, ушул жылдын март айында Манас аэропорту көзөмөл өткөрмө пунктунун кызматкери чек арачы Ирандын 6 жаранынын паспортун тышкы миграцияны каттоонун бирдиктүү базасына мыйзамсыз каттаган. Ал ирандыктардан $900 алып, документтерине Кыргызстандын аймагына киргендеги тууралуу жасалма мөөр басып берген. Бул факты боюнча аскер прокуратурасы кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренелери менен териштирүү иштерин алып барууда. Премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев Кыргыз Алтын жана Мансон жоопкерчилиги чектелген коомунун ортосунда инвестициялык келишимге кол коюлушуна байланыштуу макмал алтын кенин мындан ары кайра иштетүү маселеси боюнча кеңешме өткөрдү. Өкмөттүн бириндик ишеним жаратмандык программасын ишке ашыруу алкагында макмал алтын кенин Жалал Абад облусунун Тогузторо району үчүн социалдык экономикалык маанилүүлүгүн эске алуу менен Кыргыз Алтын жана Мансон групп жоопкерчилиги чектелген коомунун ортосунда инвестициялык келишимге кол коюлду. Макмал алтын кенибиз биринчиден эски технология болуп, экинчиден комбинатта өзү эскилиги жетип, жаңы технология менен ошонун кайра жандандыруу боюнча чоң иштер жүрүп атты. 1 сентябрь 2018 жылы ишти токтотуп, жумушчулардын баарын тең бошотуп, аларды убактылуу айлык маяналарын төлөп берип, мына декабрдан бери конкурс өткөрүп, конкурстун жыйынтыгына конкурска бир нече компаниялар катышты. Конкурстун жыйынтыгында мынакей азыр Мансон групп деп жеке ишкана келип ушу жеңүүчүсү болуп атат. Муну менен биздин мамлекеттин атынан Кыргыз Алтын келишим түзүлүп, мына азыр ошону талкуулап, элибизге жарыялап, ишке киришкенине биз шарт түзүп беришибиз керек. $75 миллион инвестиция тартабыз деди. Бүгүн бирдиктүү салык декларациясын тапшыруунун акыркы күнү экендигин мамлекеттик салык кызмат эскертет. Салыкчылар бүгүн түн ортосуна чейин иштейт. Ага чейин бирдиктүү салык декларацияны мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер, жеке ишкерлер, патент менен иштегендер, менчигинде кыймылдуу жана кыймылсыз мүлкү бар жеке тараптар, юридикалык жак түзбөй туруп иштеген дыйкан жана фермердик чарбалар тапшырууга тийиш. Декларацияны убагында тапшырбагандарга 1000 сом өлчөмүндө айып салынат. Ал эми мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер айыпка жыгылгандан сырткары аты жөнү жарыяланып, иши прокуратурага өткөрүлөт. 28 мартта Каракалпакстандын Хожели районунда кудуктан 3 кичинекей бала менен алардын энесинин сөөгү табылды. Алар кырсыкка кабылганы же суицидке баргандыгы белгисиз. Трагедияга кабылган үй бүлөнүн кошуналарынын айтымында мерт болгон балдардын эң кичүүсү 8 айлык, ортончусу 2, улуусу 3 жашта. Кырсык учурунда атасы үйүндө болгондугу айтылууда. Хожели районунун ички иштер бөлүмү 32 жаштагы аял менен анын балдарынын өлүмү боюнча териштирүү иштерин баштады. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.